Андан эмесе бүгүнкү мынакей ушул ФАПтын лента кесүү аземине келип жеттик. Уруксат болсо, Кыргыз Республикасынын президентинин Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Нарбеков Бакытбек Наркуловичти, Кара Буура райондук мамлекеттик администрациянын башчысы Сагынбаев Бектур Абдыразаковичти, Коомчулукту өнүктүрүү жана инвестиция агентствонун аткаруучу директору Бейжат Төрөбекович жана Бакыян айыл өкмөтүнүн башчысы Абылгазиев Мирлан Молдалиевичти лента кесүү аземине чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Келиңиздер, кол чаап коштоп туралы. Айылыбыз үчүн, ушу Тамчы Булак айылы үчүн жакшы кызмат кылган бир борбор болсун, буюрса. Мезгилдер менен жарышкан.